Умар разиаллаху анху кабырда периштелерден сурак алган дешет, ошол тууралуу айтып коесузбу? Айтылынат, риваяттарда бар. Кээ бирлер, аалымдар заиф деген. Кандай болгон чакта дагы Хазірет Умар разиаллаху анху тууралуу ушу Мункар Накир сураганда, «Робуң ким?» дегенде, «Менин Робум Алла, силер экөөңөрдүн Робуңар ким?» деген да. Мункар Накир деген бейтааныш, тааныш эмес. Мункар Накирдин котормосу ушундай: өмүрүңдө көргөн эмессиң да, интернеттен вообще көргөн эмессиң аны, өңүңдө да көргөн эмессиң, түшүңдө да көргөн эмессиң да. Ушундай эки периште келет да кабырда. Анан сурайт, анан «Робуң ким?» дейт. «Диниң ким, кайсы?» дегенде, Умар: «Менин диним ислам, экөөңөрдүн диниңер кайсы?» деп сураган экен. «Пайгамбарың ким?» «Менин пайгамбарым Мухаммад алейхисалам, силер экөөңөрдүн пайгамбарыңар ким?» деп. Анан ал экөө айткан экен: «Биз сизден суракка».